Урматтуу Бишкек шаарынын тургундары, урматтуу бүгүнкү капсула салуу аземинин катышуучулары, бүгүн Бишкек шаарында бир жаңы социалдык объект, Мончогуру капсула салуу иш-чарасына катышып отурабыз. Баарыңыздарды ушу иш-чаранын башталышы менен куттуктаймын. Бишкек шаарында ден соолукту чыңдоочу Мончо комплекси салынып жатат. Ал жерде бүгүн капсула салуу иш-чарасы өттү. Куруу иштери март айында башталган. Ал 1958 жылы салынган эски Мончонун ордуна салынууда. Ден соолукту чыңдоочу Мончо азыркы замандын талабына ылайык курулат. Ал 3 кабат болот. 240 кишиге ылайыкталат. Анда шаар тургундарынын ыңгайы үчүн бардык шарттар камтылат. Эми чынында көп бизнесмендер кайрылды бизге бергиле, биз ушу баанын салалы коммерческий. Анан эми биздердеги мындай да биздин баягы социальный баня да керек да. Ар бир биздин шаардыктардын баары эле ошондой 1000 сомдук же 500 сомдук баняга түшкөнгө мүмкүнчүлүгү жок. Ошон үчүн биз былтыр өзүбүз жокмун, өзүбүз салабыз. Социальный баня болсун, арзан болсун. 200 сом болобу, канча болот? Базын арзан кылып туруп биздин жөнөкөй шаардыктарга ушуну салып берели деп проект жасап бүтүп экспертен өткөзүп сметный стоимостью тендерный баасы 236 болчу. Мына курулуш компаниясы 200 миллион утуп алды. Бул жерде жанагы мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга лифт коюлат. Себеби карап көрсөңүздөр Бишкек шаарында бирден мындай баня жок. Себеби жана коляска менен мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар ушундай баняга түшө алышпайт да. Ошолор үчүн лифт коюла турган болду. Анан кийин кичинекей бассейни бар, чай иче турган жери бар, бардык шарты менен жанагы коммерческий банядан 1000 сом төлөп аткан банядан бир дагы кем калбайт деп ойлойм. Себеби жазылган ушу зданиядагы өзүнүн фасадында көрдүңүздөр, кире беришин баардыгын граниттен салабыз. Жакшы современный, биз ушуга өтүшүбүз керек. Ден соолукту чыңдоочу Мончону Осо Лидер Хаус курулуш компаниясы курууда. Алар буга чейин 5 айдын ичинде номер 40-чы мектепти куруп бүтүргөн. План боюнча бул объектини да 6 айдын ичинде салып бүтүрүшөт. Курулушка сапаты мыкты материалдарды колдонушуда. Ошондой эле сейсмикалык туруктуулугу да толук текшерүүдөн өткөн. Пиякта в данный момент мындай эле болот. 120 общий, 200 240 кишиге расчет. За бир киргенде эле 240. 120 киши женский, 120 киши мужской болот. Эки парилка, данный пиякта дагы столовый дагы расчет кармалды. И подвальная часть паркинг болот. Машиналар, 22 машинага. Высота этаждын бийиктиги 390 болот. И экинчи, үчүнчү этаж именно столовый расчет кылынган. И чтобы медсестралар, массажный, современный банялардын баардык требованиясын аткарылып атат проектте. Кала тургундары бул коомдук мончого 65 жыл болду деп эскеришет. Жаңы ачылган кезде борбор каладагы алдыңкы мончолордон болчу дешет. Кийин эскилиги жетип, авариялык абалда болгондуктан 2016 жылдан тарта иштебей калган. Азыркы учурда жаңы мончо салынып жатканы аларды кубандырат. Эски мончо кезинде келип түшүп жүрчүбүз, кезекке турчубуз. Албетте көп кемчиликтери бар болчу, бирок баары бир биздин сүйүктүү мончобуз болчу. Анан кийин көп жыл токтоп калды. Анан эми азыр мына берекиндей иш башталып атыптыр, биз абдан чоң кубанычтабыз. Анын үстүнө тиги шаардын мэри айтты го, ошол абдан ыңгайлуу акыркы ушу заманбап талаптарга жооп берген жакшынакай мончо болот, калктын аялуу катмарына эсептелген, коммерциялык эмес, баасы арзан деп. Бул өзү биринчиден ошо элге болгон жанагы элдин капчыгы азыраак катмарына болгон чоң мэрия тараптан болгон камкордук деп эсептейм. Президент Садыр Жапаровдун демилгеси менен Бишкек шаарына 10-15 социалдык мончо куруу пландалган. Себеби шаарга коомдук мончо куруу ыштан арылуу жолдорунун бири. Учурда борбор калада 240 жеке менчик мончо иштейт. Көбү синтетикалык калдыктарды, дөңгөлөк көмүр жагат. Ыштын баары шаарды каптайт. Бул көйгөйдү чечүүнүн бир жолу шаардагы ар бир районго эң аз 3-4 социалдык мончолорду куруу. Айчолпон Мукашева, 7-канал.